نواقض الوضوء يبي دارت بوزا ترغن نرسلر الخارج من السبيلين مطلقا الخارج من القبل او من الدبر مطلقا كل خارج من السبيلين سواء من الذكر او من الانثى ناقض للوضوء эки жолдон чыккан болгон болсо эки жыныстык мүчөдөн мисалы арткыдан же астыңкыдан эгерде адамдан бир суюк бир нерселер чыккан болсо бул даратты бузат эркектен болбосун аялдыкы болбосун нам аль-сани акл лахм аль-жазур экинчи бул деген лахм аль-ибл төөнүн этин жеген болсо бул даратты бузат нам ва كذلك من نواقض الوضوء ان الانسان نسال العافيه والسلامه يرتد يعني يسب الرب يسب الدين هذا ناقض الوضوء لان انتقضت الاعمال كلها حتى اذا يتوب يتوضا من جديد демек үчүнчү дагы даратты буза турган нерсе аллах таала баардыбызды андан сактаган болсун баардыбызды андан алыс кылган болсун бул адам динден чыккан болсо эгерде аллахты урушкан болсо же пайгамбарды сөккөн болсо бунун деген баардык амалдары батыл болуп жок болуп кетет ошон үчүн бул дарат дагы сынат эгерде кайра мындан тобо кылган болсо сөзсүз эмне кылыш керек даратын кайра жаңалаш керек нам арабиу завал аль-акл бинаум ау игма ау сукр ау жунун ау мухаддир нам мунун эми кийинки даратты буза турган нерсе бул деген адамдын акылы кетип калган болсо же эсин жоготуп кулаган болсо же уктаган болсо же мас болгон болсо жана ушул сыяктуу абалдар аннаум лейса накыз аннуас лейса накыз лилвуду илла иза кан ла яшур бинафси яни иза наас ва кан яшур бинафси ан лам яхруж минху рих фавуду сахих ва илла фалвуду батил валлаху аалам эми үргүлөп кетип кичине уктап кеткен болсо бул даратты бузбайт эгерде өзүнүн ошол убакта сезип турган болсо сезип эч нерсе жел чыкпаганын билген болсо ошого өзү бекем ишенген болсо ал эми кичине уктап кетип өзү жел чыктыбы жел чыкпаганын билген эмес болгон болсо демек бул даратты бузулат жакшы болот